Ар ишемби саат 17:55 коомдук биринчи каналда Кыргыз-Түрк Манас университетинин 20 жылдык мааракесине карата университеттин радио, телевидение жана кино бөлүмүндө тартылган эң мыкты кыска метраждуу тасмалардын парадын көрө аласыздар. Эл ичинде кыргызга таанылган эмес, кыргызды тааныткан инсан бол деген мыкты уран бар. Дебют программасынын бүгүнкү чыгарылышында мына ошондой өзүлөр аркылуу өлкөнү тааныткан залкарлар туурасында тартылган даректүү тасмаларга токтолмокчубуз. Саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасын дүйнө жүзүнө тааныткан улуу инсандардын бири СССРдин эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, опера артисти Болот Миңжилкыев. Болот агай көзү тирүү болгондо быйыл 75 жашка толмок. 1966 жылы окуу жайды жаңы аяктап, Абдулас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында солист болуп эмгектене баштаган агай кыргыз ырларын опера жанрына салган. Улам жаңы бийиктиктерди багындырып, дүйнөнүн алдыңкы опера театрларында обон созгон Болот Миңжилкыев туурасында Кыргыз-Түрк Манас университетинин студенти Нурлан Тасмаев кыргыз тили фильмдин архивдерин колдонуп, мындан 4 жыл мурун документалдык тасма даярдаган. Албетте ал музыка таануучу эмес. Ошентсе да бул тасмада Болот агай туурасында өмүрлүк жары Кыргыз СССРнин эл артисти балерина Рейна Чокоева, Кыргыз мамлекетинин баатыры Чыңгыз Төрөкулович Айтматов, СССРдин эл артисти Токтоналы Сейталиев жана музыкавед Болот Осмонов агайдын өмүрү жана чыгармачылык жолу туурасында ойлорун айтышкан. Анда тасмага биргеликте көңүл бурсак. Biz adamzatqa din bolğan Şarkınırçı Mingжилкыев Bolottoy Жашай берет Жан динеде күн бойдо Болот Миңжилкыев 1940 жылы Бишкек шаарында туулган. Бирок балалык кези көгүлдүр көзүн жээгиндеги Тор айгыр айылында өткөн. 1957 жылы ал Фрунзедеги, кийин Ташкенттеги консерваторияда окуп жүргөндө Моцарттын чыгармасындагы Фигаронун, Рахманиновдун Алекасын, Чайковскийдин Евгений Онегининде Гремендин арияларын жеткиликтүү деңгээлде ырдап, эл оозуна алынып калган. Болоттун ырчылык таланты 1966 жылы опера жана балет театрында солист болуп иштегенде кыргыз ырларын опера жанрына салган. Америкалык көрүнүктүү театр сынчысы Джозеф Маклеллан Борис Годунов операсынын Бористин партиясына аткарган Болот Миңжилкыевди көргөндөн кийин бул операнын накта үлгүсүнө дүйнөдөгү бир дагы театр труппасы тең кире албайт деп Вашингтон Пост гезитине макала жазган эле. Ошондо 35 жаштагы кыргыздын чыгаан уулу Болот бүткүл театр сүйүүчүлөрүнө классикалык театр өнөрчүлөрүнүн бийиктигинде туруп, табигый таланттуулугунун, кайталангыс сценалык көркөм образды жаратуу менен атагы дүңгүрөп чыга келди. Словно дикий зверь лук, зачумленный, голодная, светлая, Болот
болоттой үйін болған емес, болбойды. 100 жыл демейін, балким 200 жыл болып кетіп, 2 ғылым болу. Болот деген болот өзінше бір эпоха болды. Эпоха. Мұндайлар дайыма, мұндайша айтқанда, бір ғылымда да туыла тұрған адам емес бұл. Емі болоттың мұна ұрдап атқаны жанында тұрсаңыз, мұндай операда қаншалық ұрдадық. Операда мұндай ұрдайттағана мұндай сіздігі бұрылғанда құлағың жарылып кетеді сақтайды. Тұнып кетеді. Ана мен айтсам болотай ақырын арырақ тұрып ұлашытешім мен. Құлағым тұнып қалады. Он байқұс өсі добрый болған. Бұндай үйін мұндай береше, добрый адамда болады. Болот деген болысы шарды өскен. Атасы қырғыздың бірінші геологы екен. Өз ойлаушы бір айылға барсам, жайлауда жатсам, елдің тұрмышын білсем, елдің тұрмышын білет алысы. Білші, бірақ жөнекей адамдарды алысы, интеллигентті семьяда туылған екен де бұласы. Айылда қыдырысым, айылдан чай ішсем деп, айылдың емесін сөздерін жақшы емессем деп. Айылға ұмтылшы байқышысы. Қырғызда, нұғырай қырғыздардың арасында болсам екен деп. Сердечно прославляя истукан, люди разных красных стран пляшут в круге бесконечном, окружая пьедестал, окружая пьедестал. Сатана поправит он, сатана поправит он. Спектакльдердің барды ошо болот Абдулла Миңжилкиев деп ошол кишиге коюлганда, анткени бул чоң спектакльдер Борис Годунов, Дон Карлос, Фауст, Русалка деген спектакльдердин эң главный партияларын аткарчу. Өзгөчө Мефистофель деген спектакль, Бойто композитордун спектаклі жалаң карап бизде эле жүрчү. Фрунзеде, башка Советтер Союзунда башка жерде жүрчү эмес. Анткени муну болот Миңжилкиев ардалчу. Ол кишимен гастролга чыгып аттык. 1978 жылы Киев шаарына барганда, ошол жерден биз хордун артисттери, аксакалдары, жаш балдарыбыз барыбыз тең Днепрдин боюнда парктын ичинде жүргөнбүз. Ак калпак кийип алып, ошондой бир 90га чыккан бир кемпир бизди көрүп алып сурады да, кайсы жерден келдиңер деп. Биз айткандык, Кыргызстандан десек, ала айтып калды. Силердин театрыңар азыр бизде Киевде гастролдо жүрөт. Силерде ошол жерде болот Миңжилкиев деген басыр деп атат. Мен дейт, Одессадан дейт, Харьковтан, Киевтен дейт, революцияга чейин Шаляпинди уккам дейт, Батистинини уккам дейт, Тито Руффо деген ырчыларды уккам дейт. Бул итальян ырчылары абдан белгилүү, дүйнө жүзүндө белгилүү. Бирок силерде мына болот Миңжилкиевди ырчынды уга элекмин дейт. 1968 жылы дүйнөнүн булбулу Робертино Лореттинин мекенинде Италиянын Милан шаарындагы дүйнөлүк операнын борбору деп аталган Ла Скала театрына окуучулук кесипке барат. Бул жерге келип опера искусствосунун чеберлеринен болгон Барра, Энрико Пьяццо сыяктуу адамдардан сабак алуу деген ар кимдин багына эле туш келе бербей. Ырчынын мындай бейиштин жеринде таалим алуусу анын өнөрүнүн музыкалуулугун арттырып, үндүн ички боекторун улам түрлөнтүп, диапазондуулугун кеңейтти. Болот Миңжилкиев өзүнүн зор талантын өркүндөтүп, башка бирөөлөр өмүр бою жетпеген бийиктикти ал 12 жылдын ичинде багындырды. Мындай ийгиликтерге кол чаап, таазим этүү гана керек. Анткени ал дүйнөгө өзү аркылуу кыргыз калкын таанытты. Лучей небесной силою вся жизнь моя озарена. Умру ли я,
Мы с ним поженились, и хорошо помню, как мы пошли с ним, расписались, у нас, так сказать, моя подруга, его друг, и все, и разошлись. Он к себе домой, я к себе домой. Все годы получали здесь, в театре, самую высокую зарплату, и я, и он. Ну, даже потом ему там на 50 рублей даже сделали больше. Все-таки он лауреат 2 международных конкурсов, лауреат премии комсомола, так, ЛКСМ Киргизии, в ЛКСМ Союзу. Его знали и всегда включали его во все советские делегации. Не то, чтобы когда только вот наш театр куда-то выезжал, а когда Союз куда-то выезжал. И когда он с Гергиевым познакомился, он тогда в Румынии был. Вот, из Румынии, когда он приехал, Булат мне рассказал, говорит, знаешь, я с Гергиевым познакомился, и он меня, наверное, пригласит на спектакль, на гастрольный. Вот. И вот у них так постепенно начиналась дружба. А я первая Булату сказала, если что-то у тебя получится, то надо петь в хорошем театре, с хорошим оркестром, с хорошим хором. Я, наоборот, очень даже радовалась, что он хоть познал, что такое настоящий театр. Болот Минжилкиевтин Санкт-Петербургтагы дүйнөдөгү эң мыкты деп эсептелген Мариинский театрына солист катары атайын чакырылышы эле Болоттун дүйнөлүк ырчылардын катарына кошулганын билдирип турат. Бул театрдын директору, башкы дирижеру Валерий Абисалович Гергиевтин Минжилкиевтин өнөрүн баалап, аны дүйнөлүк аренага алып чыгып таануутудагы эмгеги баа жеткиз. Дүйнөнү таң калтырган Болоттун үнү ала тоонун ак карлуу бийик чокуларынан жаралган сыяктуу таза, тунук, бийик, күчтүү, эркин, кооз, коңур, уккулуктуу, жанга жагымдуу, кереметтүү бас үнү табиятынан атайын падышалардын, хандардын, баатырлардын ролун аткарууга жаралгандай. Болот Минжилкиев кайталангыс талант. Маселен, Болот Минжилкиевке чейин Францияда, Италияда, Америка Кошмо Штаттарында, Болгария, Польша, Германия, Монголия, Санкт-Петербургтагы Мариинский театрында бир да кыргыз ырчысы ырдабаптыр. Кайсыл өлкөгө барып роль аткарбасын, анын ролу жогору баага татыктуу болгон. Ошондуктан бардык эл аралык фестивалдар ансыз өткөн эмес. Мне припоминается сейчас один случай, счастливый случай. Я Булата Минжилкиева, конечно, давно знаю, но вот была встреча у нас в Америке. Эта встреча, она, в общем-то, многое мне сказала тогда. Я вовсе не знал, что он находился в то время в Нью-Йорке. И когда я прибыл в Нью-Йорк, то первое, что мне сказали наши посольские товарищи, они сказали, что здесь, кстати, находится и ваш Булат Минжилкиев. Я сразу постарался с ним его найти. Но это оказалось не так-то просто. Он выступал в те дни в знаменитом Метрополитен-опера, и туда дозвониться или найти его было, конечно, невозможно. Я пришел на Театральную площадь и увидел вечером огромную толпу людей у входа в театр. Американцы не могли достать себе билетов. Они ждали, не появится ли какой-то лишний билет. Конечно, лишних билетов невозможно было никому найти. Это само собой разумеется. Но в тот вечер я тоже, кстати, не попал в театр, а мне очень хотелось
Но так получилось, что я не позаботился об этом пораньше. В тот вечер, находясь вот там, на Театральной площади, я почувствовал, что я не один в этом огромном, незнакомом мне городе, что здесь присутствует еще один сын киргизского народа и выдающийся советский певец Болот Мингжилкиев. И в те дни с газетных полос не сходили статьи, портреты Болота Мингжилкиева. Все это доставляло мне чувство какой-то большой уверенности, гордости и за нас самих, за наш киргизский народ. Kullar şaratır, kodaygı şaratır, buraday burkulday topların taratır, ebestey bulutlar, atmazday taratır, ulanı şaratır. Olsun albay, bezdi buralbay, Koşun barada, olmasın albay, özde buralbay, koşun barada. Кыргызстандагы дагы бир залкарада медицина илиминин доктору, академик Жумабеков Сабырбек Артизбекович. Өз ишинин устасы үчүн батадан бийик улук сыйлык жоктур. Элдин батасы, элдин сыйлыгы мен үчүн жогору турат. Жаныма келип бата беришкенде көзүмдөн жаш чыгып кетет. Ошол мага дем күч берет деген доктор эң оор, эң кыйын операциялар жасап, алда качан жакшылыктан үмүт үзүп койгон оорулууларга үмүт шооласын чечип келет. 31 жылдан бери күнүнө 7-ден 12 чейин операцияларды жасап, жашоосун медицинага арнап келе жаткан, аты бир гана Кыргызстанга эмес, бир канча өлкөлөргө таанымал травматолог, ортопед Сабырбек Жумабеков туурасында кийинки тасмага назарыңыздарды бурмакчыбыз. Фильмдин автору жана режиссеру Кыргыз-Түрк Манас университетинин студенти Назира Эрменкан кызы. Адамга негизи скелет сөөөгү бул өтө орчундуу болуп эсептелет. Себеп деген ошол сөөктүн тегерегине бүт ички органдар, мээден баштап жүлөн, эттеринин баардыгы ушул сөөктүн тегерегине байланышканда, сөөктүн мааниси өтө жогору. Анткени ошол сөөк дагы кыймылдап, өзүнүн функциясын аткарып, адамды отургузуп, тургузуп, бастырып, тамактандырып, адамдын процессиндеги болуп аткан нерсенин баардыгына скелеттин дагы өтө мааниси зор. Омуртка деген бул өтө өзгөчөлүү нерсе, анткени омуртканын касиети адамдын денесин алып жүрөт, адамдын денесин сактайт, адамдын денесинин бүт кыймыл аракетине катышат. Биздин айыл чакан эле айыл болгон, бир 20 жаш түтүн гана үй болгон. Ошол 20 жаш түтүн үйгө башталгыч мектеп гана бар болчу. Биз 3 класска чейин гана окучук. Чакан айылдан эле илимдин 3 доктору,
академик жана дагы 10дон ашык илимдин кандидаттары чыкты да. Эми бул нерсени биз тамашалап айтып коебуз. Ошол биздин булагыбыз бар, Алтын булак деп коебуз. Ошол булактан ичкен суу биздин айылдын жарандары ушу илимге көбүрөөк ыкталып, илимий иштерди жазып, Кыргызстанга көп илим жагынан эмгек сиңирип келатат. Апам 11 баланы төрөп, баарыбызды чоңойтуп, бизге эмгеги сиңген улуу инсан деп айткым келет. Менин эсимде апам баарыбызды бир дагы оорутпай, ушул жана ич өткөк деген оор болот айылда. Ошондой нерселерден сактап, ушул 11-ти чоңойтуп атканда бир дагы ооруканага жаткырбай, дарылап, чоңойтуп, ушундай бир жакшы тарбия берген экен да. Мендеги жакшы нерсенин баардыгын мен ушу апаман деп эсептейм. Профессор, археолог, тарыхчы Борис Михайлович Зима өзүнүн экспедициясынын күмбөзүн казуу ишин жүргүзгөн. Ошондогу биздин айыл аксакалдарынан түшкөн фото сүрөтү. Таласка барган сайын Манастанын арбагына зыярат кылып, ошол жерге барып, жаткан жерине Куран окутуп, Куран түшүрүп, достору менен, жолдоштору менен, туугандар менен барып, ушул Манасата барган жерден дагы бир ыйык, ички дүйнөгө жакын бир духтуу, сезимди, күчтүү энергияны алып келем да. Айыл мага бир чоң күч берет. Айылга барган сайын атамдын жаткан жерине Куран окутуп, айылга таазим этип, атамдын жасаган эмгектерин эскерип, ушул айылдыктар менен чогуу бирге жашарып, ошо айылдын бир деңгээлине түшүп, айылдагы бала кездеги жүргөн күндөрдү эскерип, өзүмө бир энергияны, өзүмө чоң бир күч кубатты топтоп, анан кайра Бишкекке келем да. Көп бара албайм айылга, бирок айылга барганда мына бул жерде көрүп тургандай поезддин өтүп баратканын өзү дагы жашоонун бир уланып баратканы, баягы Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолундагы көп сюжеттер дагы эске түшөт да. Биринчи мугалимим менин агайым Рыспек агай. Бул өзгөчө агайлардын бири. Кыргызстандагы 3 муунду окуткан десем мен жаңылбайм. Менин атамды да окуткан, мени дагы окуткан, анан менин уулумду дагы 1 класстан 3 класска чейин окуткан. Ушул менин агайым болгон. Барган сайын агайыма кирип, агай менен баарлашып, тарбия, талим же болбосо бир жакшы сөздөрдү угуп келип турам. Чогулуш биздин борбордо күн сайын өтүп турат. Мен дайыма ооруларыма айтам, ар бир эрте мененки өткөн биздеги чогулуш бул өзүнчө бир чоң сабак. Анткени ушул биздин жаш келечектеги муундар, жаңы бүткөн муундар дагы катышып чоң сабак алат. Ар бир операциянын талкуусуна катышсаңар, силер үчүн бул чоң мектеп, бул силер үчүн чоң бир энциклопедия десем дагы мен жаңылбайм да. Ошон үчүн бул консилиум деген өрсө бул ар бир өсүп бараткан хирургтарга бир чоң бир таасирин тийгизе турган чоң багыт деп эсептесе болот. Мен өзүмдүн ооруларыма өзгөчө мамиле кылганга аракет кылам, себеп дегенде булар чоң үмүт менен келет да, ушул дарыгерден бир жакшы бир шыпа алсам деп. Меники күнүгө режим мындай: эрте менен келгенден баштап операцияда оорулар менен алышып, амандыгы ошолордун келечеги үчүн кадимки эле хирургтарда ошо операциялар жасайбыз. Бала
паника болуп, операцияда силе жүрөк түшүп кетти, ал качып жүрөт, тырылдап. Качпа, сен деген өмүр бою утуп каласың деп аны уговаривать этип атам акырында. Мен жөнүндө союп салам. Ай, сойбойт. Кичинекей эле жериң ал, эчтеке болбойт. Акырын оңдоп коет аны. Деп айтып көрүп атам. Ничего, я пока персонаж просто. Операция өтө жоопкерчиликтүү нерсе, анткени сенин колуңдун учунда адамдын тагдыры, адамдын өмүрү, анын келечеги турат. Ар бир адам өзүнчө бул өмүр. Ар бир операциядан чыккан сайын ар бир костюмду алмашам себептен ошончолук тердемде нерв чыңалуудан бир энергия кетип, канча деген тер кетет. Операция закончена. Операция примерно 2,5 часа продлилась весь процесс операции. Вот сейчас больной пойдет в реанимационное отделение. Салам, кандай? Жакшымы? Өмүрүбүз кыска эмес, кыскарткан өзүбүз демекчи. Талант, эмгек, аракет жана тандаган кесипти сүйүү менен бир келген өмүрдө өчпөс изден калтырган улуу инсандардын өмүр жолу кимдир бирөөнө суктанууну жаратып, кимдир бирөөнө дем берди деген ишеничтебиз. Ушуну менен дебют программасы жыйынтыкталат. Эфирден көрүшкөнчө эсен туруңуздар.